Ассаламу алейкум. Бул жакта көпчүлүк бир туугандарыбыз такси компанияларда иштешет. Такси компания заказ таап бергени үчүн 20 пайыздан 25% өздөрүн алып калат. Биз 20% компанияга бербеш үчүн клиенттер менен сүйлөшүп, отказ кылдырып коебуз. Калган 20% акчасы бизге арам эмеспи дейт. Арам. Алдап атасың бирөөнү, сен динден качырып атасың. Бирөө дагы бир Германияга имам болуп барыптыр мусулмандардан. Анан мечиттен чыгып, маршрутка түшөт экен да. Анан адам көп экен да автобуста, ким акча берген, акча бербегени билинбейт экен да. Анан имамдын акчасы чөнтөгүндө жок экен, жаңы көчүп келген балдары бар, акыркы акчасы бар экен да. Анан биринчи күнү анан берсем бербесемби деп ойлоду дейт. Анан мынтип берейин деп атып, акчаны берди, берейин деп. Сдача кайра кайтарат депчи. Кайтарганда, сдача кайтарганда тиги шопур буга көбүрөөк акчаны берип коюптур. Десепте 10 сом кайтарыш керек болсо, шопур 20 сом ташып берип коюптур. Анан караса, 20 сом. Адашып калды го, мага ушу 20 сом керек, 10 сом керек, бул жок болчу менде, үйгө нан ала барышым керек, эмне кылсам деп ойлонуп, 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 акыры анан кой, кудайдан калбайын деп, акыркы остановкага жеткенде, мечитке жеткенде жанагы сдачын мага ашырып берип коюпсуз, мага 10 сом беришиңиз керек эле, 20 сом ташып берип коюпсуз, мына 10 сомуңуз деп бергенде, шопур айтыптыр: «Мен сенин келгениңди көргөм, бир айдан бери ушу мечитке кат имам экениңди билдим. Ушулардын дини канчалык чын экенин билейин деп, бүгүн атайын сага мен 10 сомдун ордуна 20 сом ашыкча бердим элем. Эгерде сен ошо 20 сомдун 10 сом мага кайтып бербегениңде, мен эч качан сенин диниңе келбейт элем. Мен диниңдин чын экенине ишендим», — деп түшүп барып мусулман болду дейт да. Сенин мамилеңен көп адам ыймандан чыгып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн такси компанияларды алдаган болбойт. Сен ошол шартка көнсөң, иште, болбосо башка жумуш тап. Мусулман эмести алдаса, сооп болот деген сөз жок. Алдамчылык баардыгына, алдамчылык бирдей кете берет. Статья бирдей, урматтуу бир тууганым. Урган дагы баардыгына бирдей, акчасын уурдаган дагы баардыгына бирдей. Сен бирөөнүн акысына кирип атасың. Ошол алган 20% акча сага уурулук менен келгендей, мародерлук менен келгендей, сага арам. Ошону жей турган болсоң, балдарың сени карабайт, карамыс болуп, эртең сени дом престарелыхка таштап коюшу оңой эле мүмкүн.